Белгилүү окумуштуу педагог, Манас эпосун изилдөөчү, манасчы, филология илимдеринин кандидаты профессор Курманбек Жумалиев 1956 жылдын 10-июнунда Ат Башы районунун Ак Моюн айылында туулган. Мектепти 1973 жылы аяктап, Борбордогу СССРдин 50 жылдык атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин филология факультетине тапшырып, аны 1978 жылы аяктаган. Министрликтин жолдомосу менен Актала районуна мектепке жөнөтүлүп, кыргыз тили жана адабияты мугалими катары эмгек жолун баштаган. 1979 жылы Фрунзе шаарына келип, 19 кесипчилик техникалык окуу жайында окутуучулук кесипте 1984 жылга дейре эмгектенген. 1984-89 жылдары Республиканын Агартуу министрлигинин алдындагы мугалимдердин билимин өркүндөтүүчү Республикалык институтунда ага методист, министрликтин атайын орто жана жогорку окуу жайлары боюнча башкармалыгынын жетектөөчү адиси болуп иштеген. 1989-90 жылдары Кыргыз мамлекеттик университетинин методика кафедрасында окутуучу болуп иштеп жүргөн мезгилинде окуу жайдын мамлекеттик тил боюнча проректорунун жардамчылыгына которулган. 1992-94 жылдары Кыргыз мамлекеттик медициналык институтунун кыргыз тили жана тарыхы кафедрасын жетектеген. 1994 жылдан 1996 жылга дейре Кыргыз улуттук илимдер академиясынын институтунда илимий жана ага илимий кызматкер болуп эмгектенген. 1996 жылы Бишкек гуманитардык университетинин кыргыз тилинин практикалык курсу кафедрасына окутуучулукка которулган жана кийин ал кафедраны жетектеген. 1998 жылы Бишкек гуманитардык университетинин үзгүлтүксүз билим берүү институтуна ага окутуучулук кызматка өтүп, 2001 жылга чейин иштеген. Бул жылы институттун гуманитардык факультетинин декандыгына дайындалып, декан катары 2004 жылга чейин ийгиликтүү эмгектенген. Илимий ишин ийгиликтүү коргогондон кийин Кыргыз Республикасынын улуттук аттестациялык комиссиясынын 2000 жылдын 2 ноябрындагы чечими менен филология илимдеринин кандидаты окумуштуулук даражасы, 2002 жылдагы чечими менен адабият таануу адистиги боюнча доцент окумуштуулук наамы берилген. 2003 жылы институттун профессордук окутуучулар курамынын штаттык расписаниясы өзгөргөндүгүнө байланыштуу институттун окумуштуулар кеңешинин чечими менен гуманитардык билимдер кафедрасынын профессордук кызматына которулган. 2004 жылы институттагы реформалык жаңылануудан улам Курманбек Жумалиев илим жана технология бөлүмүнүн башчылыгына дайындалган. Бул кызматта 4 жылга чейин үзүрлүү эмгектенип, 2007 жылы Бишкек гуманитардык университетинин Кыргыз адабияты кафедрасынын башчылыгына жетектөө ишине которуу жолу менен дайындалган. Аталган кафедрада 2013 жылга дейре өмүрүнүн акыркы минуталарына чейин жигердүү эмгектенген. Окутуучулук илимий чыгармачылык жолунда 40 ашык илимий эмгектери, 150 ашык макалалары, 2 илимий монографиясы, 1 окуу китеби басылып чыккан. Курманбек Жумалиев бир канча усулдук колдонмо китептердин автору. 1992 жылы манасчылар жөнүндө түшүнүк берүү, 1994 жылы Манас эпосу боюнча жаштарды гумандуулукка тарбиялоо аттуу усулдук колдонмолорду чыгарган.
1995-жылы жарык көргөн Манас энциклопедиясындагы бир катар макалалардын автору. 1997-жылы Манас эпосундагы жакшылык жана жамандык түшүнүктөрүнүн эпикалык формалары аттуу монографиясы жарык көргөн. 1999-жылы Манас эпосундагы жалпы адамзаттык идеялар деген окуу куралы, легендарлык ырчылар жана жомокчулар аттуу илимий популярдык эмгектери жарык көргөн. 2001-жылы жарыкка чыккан Түштүк манасчылар жана семетейчилер аттуу окуу куралынын автору. 2003-жылы Манас эпосунун 1010 жылдыгына арналган Алп манасчылар, манасчылардын типтери деген китептери жана Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн 2200 жылдыгына карата Сагынбай Ороз багуулу аттуу эмгеги жарык көргөн. 2005-жылы Жайсаң дастанын изилдөөгө карата Жайсаң дастанын изилдөөгө киришүү деген илимий монографиясы, 2006-жылы Чүйлүк таластык манасчылар жана семетейчилер, Манасчылар мектеби, 2007-жылы Ысык көлдүк манасчылар жана семетейчилер деген китептери жарык көргөн. Курманбек Жумалиев үй-бүлөдө мээрман ата, сүйүктүү жар болгон. 3 уул, 1 кыздын кадырман атасы. Жубайы Алтын Айтбаева белин бекем бууп, бүгүнкү күндө балдарына тээк болуп, Курманбек Жумалиев экөө баштаган көчтүн уланышына көз салып турган чагы. Ден соолугу чың, кырсыктан сырткары болуп, балдарынын сыйында узак бакубат жашоо кечсин дейли.
Manasçılık önörü biz bilgen studentlik жылдарынан ömrünün akırına çeyin özün koştop жүрdü. 1974-жылы жогорку окуу жайлар арасында өткөрүлгөн Ала Тоо жазы студенттик фестивалында Кыргыз мамлекеттик университетинин атынан катышып, эң мыкты фольклор жанрынын айтуучусу деп таанылып, лауреаттык наамды жеңип алган. Жеңүүчү катары Кыргызстан ЛКЖС Борбордук комитетинин чыгармачыл тобунун курамы менен Москвада өтүүчү бүткүл союздук студенттик джаз фестивалынын гала концертине катышып, манасын Кремлдин чоң сахнасында аткаруу менен дүйнөлүк жаштар алдында кыргыз эпосун тааныта алган. Ал катышкан маданий иш-чаранын, той-тобурдун бири да анын манассыз өтчү эмес. Акыркы айтуусу досубуз Аскарбек Бекбоевдин уулу Акбардын үйлөнүү тоюндагы айтканы болду. Эки жарым аранын койго тийген бууруудай осы мурдун жаданы күзүнө шамал жаданы жалгыйлыгы таралып анамнары ийче ачык көздү жумууча ийилбилибизге чаппай турган жайында аттырган өзүнүн ил күтүн майында акыбатты күзүттэй күнүктүгүн билейин аны күнүгөрдү тургуздан албаса күндөн сурап билейин өжети күнөно онунда талгай турган эмети таргаабызын сагынган адыгидей тоюнду карасада көрөм адыгидей Курманбек Жумалиев 2013-жылдын 9-декабрында адүйүнө салды. Курманбек Жумалиев мага замандаш, курдаш 5 жыл бир комнатада чогуу жаткан комнаталаш курсташым эле. 40 жылдан ашык кол кармашып, катышып жүргөн жакын досум эле. Эми Курманбек кандай эле мүнөзү, ишке болгон мамилеси жана башка маселелерге караганда өзүнүн манасындай айкөл эле, ала көйдөк эле, берешен эле. Жинине тийгендерге чубагындай чарт жарылып, чагылган мүнөздүү эр эле. Чогулуштарда да жана чыган маселелерде чыдабай кетип тура калып, чубактан манасы эр беле дегендей чарт жарыла бууракандап алчу эле. Аны тамашалап коюңуз, Курманбек Жумалиевич, бир ачууңузду бизге бериңиз деп жетекчилердин тамаша жогуштусунан кийин барпаңдап булуттан чыккан күндөй болуп жарк этип заматта жазыла түшөр. Бир жолу жакындары ага кимибиз куубуз куке деп кайрылат. Анда кукем экөөң тең, бирөөң ачык, бирөөң жылма деп кашайта жооп берген экен. Бул анын кандан кайра тартпас кайраттуулугу, курчтугу, карагылды какчарган калыстыгы, түздүгү деп түшүнөбүз. Сыйчылдыгына эч ким жетпеген өзгөчө инсан эле. Студенттерине дагы сиз деп кайрылып, жолдош, дос болсок дагы тиешелүү жерден мисалы Нарымбек Абулович деп аты жөнүбүз менен кайрылып сыйлап калар эле. Кээ бир өзүбүздүн чогулган отуруштарыбызда деле ала көйдөк досторуна, ой, макем өйдөтсүн, бир көйнөк болсо дагы бизден мурун жырткан деп өзүнүн сыйчылдыгын, жөн билгилигин көрсөтөр эле. Ошондой эле устухан тартууга келгенде дагы ал пейилинен жаңылчу эмес. Айтмакчы, кыргыз баласы катары арабыздан суурулуп чыккан эт билги касапчыбыз эле. Өзү балпалактап, кебете кеш бир кийим кечесине, турган турпат боюна өтө маани берип көңүл бурбаганы менен пейлигенен ыйманы таза адам эле. Дегеним, интеллигент катары көпчүлүк учурда мойнуна галстук тагынып жүрсө да, галстук тагынганды каалоочу эмес. Той тогурларда дагы барып учурашып, ичке кирип жайгашып отургучак деле тагынбаса, мойнуна окурук түшүп муунган жылкыдай болбой деп заматта сууруп салар эле. Көйнөк топчуларынын көпчүлүгү дагы көп учурларда өзүнүн бүчүлүнөн чыгып тамашалап калчу элек. Ой, топчуланып койсоң болот деп. Бул өзү табиятынан ошо өзүнүн манасындагы балбандарга, баатырларга мүнөздүү сапат эле. Атаңдын көрүү дүнүйө учурунда буулугуп көз жашылап ээр эле. Себеби башынан көп жаманчылыкты өткөрдүк экен. Эки энесин
Kaynenесин, эжесин, 3 инисин өз колу менен жашырды. Ушулардын бардыгын көтөрө албады көрүнөт. Акыры өзү да адүйүнө салып тынды Байрам көкем. 6 бир туугандын ичинен бүгүн жалгыз калган Каныбек инисине Кудай күч кубат, ден соолук бере көрдү. Ушу балдарына, көкемдин балдарына баш көз тээк кыла көр деп тилек кылгандан бөлөк айлабыз барбы? Манасчылык өнөрдө көкем азыр көз өтүп кеткен белгилүү Уркаш Мамбеталиев, Каба Атабеков сыяктуу чыган манасчылар менен кошо жүргөн адам. Сейдирахмановтар менен бирге манас айтып жүргөн адам. Мына бүгүнкү күнү өзүнүн манасын улай турган шакирттери, өзүнүн балдары аркасында калды. Көкемди биз дайыма ушундай өнөрлүү адам экендиги менен сыймыктанып айтып келебиз. Таланттуу манасчы катары көкемди дайым эстейбиз.